Ушуп кеттим. Чатырга кирип чайып чыкпайм бе? Печенье, чай. Ай, печенье да бар бе? Ысык чай ичип, чындап эле жыргап калат экенсиң киши бул жака киргенден кийин. Бул болсо негизи азыркы аба ырайы шартына байланыштуу эң жакшы туура чара деп эсептейбиз. Бишкек шаары боюнча мынтип чай ичип, анан жылынып кетүүгө ылайыкталган атайын 10 чатыр тегилген. Өзүңүздөр көргөндөй анын ичи мынтип мешке от жагылып, анан жылытылат экен. А мына ушинтип биздин жарандар бул жака тынымсыз келип, жылынып, анан ысык чай ичип, ыраазычылыктарын айтып кетишүүдө. Байке, айтсаңыздар, негизи ушинтип чатыр тыйып койгон жакшы болдубу эл үчүн? Жакшы. Мен разымын, мисалы үчүн. Көп силеп албайм. Өкмөткө разымын. Ага, чоң рахмат. Бул жака биринчи жолу келип атасызбы же буга чейин келдиңизби чатырга? Биринчи жолу эле келип атам. Көчөдө адамдарга жакшы эле да. Кирип жылынып чай ичипчи. Ошо эми биз кой үй жай бар, мындай эле жылынып алып деп эле кирдик азыр. Албетте, бул чатыр бардык Кыргызстандын жарандарына арналган. Сиз эмне айтасыз байке ушул ысык чай ушундай шарт боюнча? Рахмат. Разыбыз, Алла разы болсун. Ушу биз да үшүп кетип кирдик. Жакшы. Негизи мынтип үшүп кетип, анан жолдун боюндагы чатырды көрүп, жылынып, ысык чай ичүү үчүн кирген биздин жарандарыбыз көп эле экен бүгүнкү күндө. Күнүнө мына азыркы эсепке мына саат 1:00 50 киши келип жылынып, чайын ичип, ушул жерден кичине өзүнүн суукта сактануу чараларын көрүп кетип атышат. Бул чатырлар ушинтип тегилип, күн жылыгыча элге кызмат көрсөтүп турушат. Андан тышкары мындай жылытуу пункттары бүгүнкү күндө аймактарда дагы уюшулду. Ошондой эле Бишкек Ош жолунда каттамдар жабылганда жана чектөөлөр киргизилгенде жүргүнчүлөргө кам көрүү максатында Арал жана Сосновка постторунда, ошондой эле Өтмөк ашуусундагы Талас районунун Осмонкул айыл аймагында жана башка жактарда дагы бүгүнкү күндө мына ушундай жылытуу пункттары уюшулуп, элге кызмат көрсөтүүдө. Мунара Матиева, Кадыр Султаналиев, Улуттук 1 канал, Замана студиясы.